Ыңгайлуу тышкы саясат жана өлкөнү ар тараптан өнүктүрүү президент Садыр Жапаровдун негизги максаты экени талашсыз. Ошондуктан жаңы Кыргызстанды куруу туруктуу негизде ишке ашып келе жатканы чындык. Алгач мамлекет башчынын Казань шаарына болгон иш сапарынын маңызына токтолоюн, экрандан алыстабаңыз. 24 октябрь Казань Экспо эралык көргөзмө борборунда дүйнөнүн чар тарабынан келген маалымат каражат өкүлдөрүнө бул жолку БРИКС саммити кандай өтөрү кызыгууну арттырып жатты. Ал эми 30дан ашуун дүйнө лидерлери басып өтчү кыргыз шедевры жаңырып, президент Садыр Жапаров БРИКС саммитине катышуу үчүн Казань Экспо эралык көргөзмө борборуна келди. Саламдашуу аземи жана биргелешип сүрөткө түшүү залында маалымат каражат өкүлдөрү делегация мүчөлөрүнө, протокол кызматкерлерине жык толду. Дүйнөдөгү глобалдык саясий кырдаал мүнөт сайын алмашып турган учурда БРИКС өзүнүн кеңейтилген курамы менен Казань шаарында кезектеги саммитин өткөрүп жатат. Бул саммитке президент Садыр Жапаров конок катары катышууда. 30дан ашуун дүйнө лидерлери чогулган жыйында өлкө башчысы эмнелерди көтөрдү, алдыда айтып берем. Лидерлер БРИКС плюс саммитинин пленардык отурумуна кеңейтилген форматта катышуу үчүн жыйындар залына өтүштү. Мындайда журналисттердин талашып тартышып түртүшкөнү кадимки көрүнүш. Ананда глобалдуу саясаттын өзгөрүп турган фонунда Кыргызстан БРИКСтин ишкердикти, санариптик жана экологиялык таза технологияларды өнүктүрүү, климаттык көйгөйлөрдү чечүү боюнча максаттарына кошулат. Хочу добавить, что это полностью совпадает с целями устойчивого развития, интегрированными в национальную стратегию развития Кыргызской Республики до 2040 года. Наш опыт показал, что при правильном ведении, политической воле, эффективном управлении даже небольшие страны с ограниченными ресурсами могут достигнуть хороших экономических результатов. Мамлекет башчысы өз сөзүндө климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү тоолуу өлкөлөр үчүн өзгөчө актуалдуу экенин, буга байланыштуу Кыргызстан Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан кабыл алынган 2023-2027 жылдарга карата тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгын демилгелегенине токтолду. Наша другая инициатива – это закрепление нового глобального диалога по горам и изменению климата в качестве ежегодного мероприятия в рамках рамочной конвенции ООН об изменении климата и формировании переговорной группы горного партнерства. Пользуясь случаем, хотел бы обратиться к участникам мероприятия, поддержать инициативы кыргызской стороны. Уважаемый господин президент, касается горных стран с точки зрения климатической ситуации, изменения климата, то мы понимаем вашу озабоченность, и много раз об этом говорили. Кыргызстан санариптештирүүнү, инфраструктуралык долбоорлорду өнүктүрүү жана жашыл экономикага өтүү боюнча өлкөнүн тажрыйбасын уюм алкагындагы өлкөлөр менен бөлүшүүгө даяр. Анткени уюмга мүчө болууну каалаган, өнүгүп келе жаткан мамлекеттердин саны артууда. Ушул уюмдун деген түзүлгөн негизги максаты азыр аябай белгилүү болуп атканы. Бул деген азыркы эл аралык системаны деген адилеттүү, мындай баарына деген тең салмактуу, анан деген бүт мамлекеттер деген биргелешип иштеп чыккан уюмга деген ошол айландыруу да. Ошондуктан ушул Казандагы саммитке мен өзүм да таң калдым четинен. Биздин деген президентибиз барды, ири өлкөлөрдүн деген жетекчилеринин арасында чогуу отурду. Белгилеп кетишибиз керек, бул уюм
бирөөнө бир башка өлкөлөргөбү же башка топторго каршы уюм эмес да. Бул уюм деген Кытайдын деген председатель Си Цзиньпин деле айтып кетти. Бул деген баарыбыз биргелешип, чогуу жашай турган, бири-бирибизди кол кармашып мындай жүрө турган нерсе депчи.